Шок цена, когда Москвада футболкалар 10 рубльдан, а бул жилеткалар 300 рубльдан. Салам, достор! Учкунбек байкеңер чыгат деп ойлодуңар да, э? Жок, бул мен, Расмина. Учкунбек байкеңер көргөзө албаган нерсени мен көргөзөм сиздерге. Кеттик анда. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Кесиптешим айтып кеткендей эле, биздин Кадам Москва дүкөнүбүздө болуп көрбөгөндөй акция болуп жатат. Бул жагын мен сиздерге өзүм кененирээк түшүндүрүп кетейин. Башынан эле баштасак, биз жакта моундай болгон 10 рубльдик футболкалар, эң башкы цена бизде 10 рубль. Бул жагын карасаңыздар, моундай болгон батниктердин түрлөрү, холодок десеңиздер холодок, классика десеңиздер классика, полуклассика, бүт баарын тапсаңыздар болот, болгону 700 гана рубль. Бул жагын карай турган болсоңуздар, бул жакта 50% арзандатуу, бул жакта илинип турган бүт баардык кийимге. Бул жакта болсо моундай болгон сонун ватниктерибиз болгону 500 гана рубльдан. Булардын азыркы учурда размерлери, расцветкалары менен бар. Бул жагын көрсөңүздөр, бул жакта холодок, обычный хлопок футболкалардын түрлөрүн размерлери менен тапсаңыздар болот. Булардын тоже азыркы учурда баасы 500 гана рубль. Андан сырткары, достор, азыркы учурда Москва жергесинде жаан чачын болуп баштагандан себепкер бизге моундай болгон ветровкаларды дагы скидкага чыгарып койдук. Өздөрүнүн бааларын бир көргөзө кетсем, 2990 рубль, бирок азыркы скидка менен бизден болгону 1200 гана рубльга ала алсаңыздар болот. Азыркы учурда тойлордун дагы күз келип калды, сезону башталат. Моундай болгон рубашкалардын түрлөрүн көрсөңүздөр болот. Мынакей, убагында 2,5 миңден сатылган рубашкаларыбыз азыркы биздин 3 күндүк скидка менен сиздер болгону 500 гана рубльден алсаңыздар болот. Монусун да көргөзсөм, баарыңыздар эле моуну билсеңиздер керек, Кыргызстандан атайын алып кийесиздер, бирок буну азыр бизде Кадам Москва дүкөнүнөн 500 гана рубльден алсаңыздар болот. Бул жагын көргөзсөк, 300 рубльга эмне десеңиздер, бул жерде 300 рубльга сиздер моундай болгон джинсовкаларды, моундай болгон безрукавкалардын түрлөрүн тапсаңыздар болот. Мынакей, бунун артында моундай тор, ысытпайт, терлетпейт, жеңил, азыркы погодага да өтө ыңгайлуу. Бул жакты көргөзсөм, моундай болгон Линиктин өтө сонун болгон холодок шымдары болгону 500 гана рубльдан. Бунун өзүнүн ценасын көргөзө кетсем сиздерге, 2300 рубль, бирок азыркы скидка менен сиздер 500 гана рубльга ала аласыздар. Анан моундай болгон двойкаларды сиздер асты үстү менен, расцветкасы черный и бежевый бар. Булар убагында 2700дөн сатылган болсо, азыркы учурда биздин скидка менен болгону 700 гана рубльга ала аласыздар. Көрдүңүздөр да, достор, бул жерде 2000 рубль скидка болуп кетти уже элечи. Бул жагын көргөзө кетсек, бул жерде тоже 700 рубльдан сиздер моундай болгон футболкаларды тапсаңыздар болот. Буларды сиздер полуклассика кылып кийсеңиздер да өтө сонун жарашат. Азыркы учурда моундай болгон размерлери, расцветкалары менен бар. Бул жерде болсо моундай болгон Линиктин толстовкасы да бар. Бунун өзүнүн баасын көргөзсөм, өзүнүн баасы 4200 рубль, бирок азыркы скидка менен сиздер болгону 700 гана рубльга алсаңыздар болот. Дальше бул жака көргөзө кетсем, дагы эле шымдарды, моундай болгон холодок шымдарды да көрсөңүздөр болот. Ушулар тоже азыркы учурда бизде скидка менен болгону 500 гана рубль. Мынакей, булардын чоң размери, кичинекей размери, бүт баары бар. Бул жакта болсо моундай болгон футболкаларды көрсөңүздөр болот, өтө сонун, залга кийгенде өтө удобный болот. Булардын болгон баасы 500 гана рубль. Мынакей, көрсөңүздөр, өтө сонун качествода. Бул жагын дагы көргөзө кетейин. Моундай болгон сонун футболкаларыбыз болгону скидка менен сиздер 500 гана рубльга алсаңыздар болот. Бул жагын өтө турган болсок, джинсы сурагандар үчүн бизде моундай болгон джинсыларды дагы скидкага чыгарып койдук. Болгон баасы 500, 750 гана рубль, достор. Мынакей, моундай болгон шымдардын да бүт баарын скидкага чыгардык. Могу джинсылардын өзүнүн ценасын көргөзө кетейин. Ой, чыкпай калды го. Вот, өзүнүн ценасы 2500 экен бул жерде. Дальше кете берсек, бул жерде 750 гана рубль. Моундай болгон шымдарды көрсөңүздөр болот. Булар 2600 рубльдан сатылган шымдар. Мынакей, моундай болгон джинсылар болгону азыр бизде скидка менен болгону 750 гана рубль. Дальше классика жака кире турган болсок, биз сразу эле биринчи 50% көзгө илинет. Көрсөңүздөр болот, моундай болгон джинсовкалар, моундай болгон этно рубашкаларды сиздер 50% арзандатуу менен ала алсаңыздар болот. Мисалга ала турган болсок, могу 2500 боло турган болсо, 1250 рубльга сиздер моундай болгон рубашкаларды тапсаңыздар болот. Бунун астында размерлери менен бүт баарын чыгарып койгонбуз. 50%га да эмнелер кирет десеңиздер, моундай болгон бизде батник, полузамоктарды да тапсаңыздар болот. Бул жакта болсо моундай болгон рубашкаларыбыз дагы азыркы учурда 50% арзандатуу менен. Дальше бул жакта 500 рубльга сиздер моундай болгон. Футболкаларды көрсөңүздөр болот: этно футболка, обычный футболка, холодок, хлопок, любой модельде, любой принтери менен, расцветкасы менен тапсаңыздар болот. Дальше бул жака карай турган болсок, бул жерде сиздер 900 рубльга мондой болгон өтө сонун лен тканьда рубашкаларды тапсаңыздар болот. Бул жакта мондой болгон батниктерибиз бар. Мондой болгон рубашкалардын түрлөрүн тапсаңыздар болот. Булардын өздөрүнүн баалары 2950 дейт, бирок азыркы учурда 3 күндүк скидка менен сиздер болгону 900 гана рубльга ала алсаңыздар болот. Бул жакта мондой болгон ар кандай модельде, расцветкалары менен бар. Анан брюкилерге келе турган болсок, достор, брюкилерден бизден болгону 700 гана рубльга сиздер мондой болгон брюкилерди тапсаңыздар болот. Мынакей, өтө сонун скидка болуп жатат, достор. Андыктан баарыңыздарды жетишип калышыңыздарды каалайм, анткени мондой скидка анча мынча жерде боло бербейт. Көрсөңүздөр болот, өтө сонун качестводогу шымдар бүт баары. Булардын эң эле арзан дей турган болсок, 2700 рубльдан башталат. 2700 башталып, 3800гө чейин ар кандай да. Ошондуктан, а бул жак сторонасы болсо болгону 990 рубль. Мынакей, көрүп атканыңыздардай, достор, ар кандай модельдери менен мондой болгон сонун брюкилерди болгону 990 рубльга алсаңыздар болот, достор. Андан тышкары, бизде Кадам Москва дүкөнүбүздө кийимдерге өтө выбор көп. Бизде каждый 2 неделя сайын жаңы поступление келип турат, андыктан келип жетишип калсаңыздар болот. Бул жагын 50% дегенде бир сыйра көргөзө кетейин сиздерге. Мондой болгон келмелердин спортивкалары өздөрүнүн ценасы 2500 рубльдан экен, бирок сиздер 50% арзандатуу менен 1200 рубльга, 250 рубльга ала алсаңыздар болот. Мондой болгон батниктерди, брюкилерди, рубашкаларды, мондой болгон полуклассический батниктерди жана мондой болгон рубашкаларды сиздер болгону 50% арзандатуу менен ала аласыздар. Андан сырткары, достор, бизде бул жакта обувьтар. Обувьтарга келе турган болсок, бул жакта тоже скидка жүрүп жатат. Могу рядты көрсөңүздөр болот, 500 гана рубльдан. Андан сырткары бир, эки, үч, могу үч ряд болгону 990 рубль. Астында да көрсөңүздөр болот, размерлери менен тизилип турат. Андан сырткары, достор, бизде бүт баардык обувьтарга 44, 45-размерлерге 50% арзандатуу. Бул жака кетсек, бул жерде баарыңыздар эле сүйүп кийген бизде Лининг, Келме, Анта, Эрке, көрсөңүздөр болот. Ушулардын могу красный линиянын бул жагы болгону 50% арзандатуу. Көрсөңүздөр болот, булар 5000ден, 6-7 миңден, 7500ден болгон кроссовкаларыбыз азыркы учурда 50% менен алсаңыздар болот. Бул жакта кепкалар. Кепкалар тоже бизде выбор көп. Момундай могулордун баалары 500 рубль, а бул жактагылар болсо болгону 99 рубль. Достор, бул акцияларыбыз бизде 3 күн болот: 1, 2 жана 3-август. Андыктан баарыңыздар жетишип калсаңыздар болот. Биздин даректер: метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111 жана ошондой эле метро Бауманская, Спартаковская 19. Төртүнчү адрестерибизде биз сиздерди күтүп калабыз. Жарыя, жарыя, жарыя! Кыялдагы үй эми чындык. Стоп Кочевник кыймылсыз мүлк агенттиги менен үй алуу оңой жана ишенимдүү. Россияда жашап, иштеп жүргөн мекендештер үчүн сонун мүмкүнчүлүк: баштапкы төлөмсүз каалаган райондон үй алып калууга жетишип калыңыз. Кимдерге ылайык? Россия жарандары, СНГ өлкөлөрүнүн жарандары, жумушчулар, мигранттар. Биздин кызматтар: ипотеканы одобрение кылуу, ипотекалык камсыздандыруу, рефинанс, сатып алуу сатуу келишимдери, керектөөчү кредиттер, социалдык жардам алуу, салыктык кайтарым, балдар жөрөк пулу жана башка. Биздин дарек: метро Семеновская, Семеновская площадь, дом 7. Байланыш: WhatsApp +7 985 958 91 93. Суроолоруңуз болсо, бизге жазыңыз, жардам берүүгө даярбыз. Үй алыңыз, жакшы жашоо кылыңыз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Медикал Амир клиникасы төмөнкүдөй кызматтарды көрсөтөт. Баса, бизде стоматология кызматы 24 саат бою дем алышсыз иштейт. Эң башкысы, бардык кызматтарга алдын ала жазылсаңыз, 10% арзандатуу бар. Стоматологиянын бардык кызматтары: гинеколог, уролог, хирург, травматолог, проктолог, флеболог, пластикалык хирург, терапевт, невролог, аллерголог, дерматолог, лор врач, эндокринолог, педиатр, лечебный массаж, УЗИ, ЭКГ, тиштин рентгени. Мындай мүмкүнчүлүктү колдон. Колдон чыгарбаңыз. Медицинанын ар бир тармагы боюнча кесипкөй адистер бар. Оору деген 10 тоодон арылып, шыпа таап кетиңиздер. Дасыккан, өз ишин сүйгөн адистер өзгөчө кам көрөт. Биздин дарек: метро Марьино, выход 2, Новочеркасский бульвар, 51. Медикал Амир клиникасында тажрыйбалуу адистер тейлейт. Байланыш телефондор: +7 905 752 42 84, +7 905 750 49 84, +7 967 108 40 84.